3 мүнөт мага беришкен убакыттын тардыгы. Аракет кылып көрөйүн эми батышынча бардыгы. Чыгармаларды көп жазган, маанисин терең төп жазган, Чыңгыздай болгон атамды кыргыздын эли сагынды. Бүгүнкү мына турмушта окушпайт китеп жаш балдар, алар телефон тиктейт үйдөгү. Аттанып чыгып чикебиз кичинекей кыштактан, титиретти го дүйнөнү. Ажоолуктан баш тартып, байлык, бийлик, мансапка жулунган эмес таптакыр, анткени чыгарма болчу сүйгөнү. Бир Чыңгыз хан дүйнөнү кылычы менен багынтты, бир Чыңгыз болсо кыргызды калеми менен таанытты. Бөлтүрүктөрдүн уурдаган Базарбайдын жоругу Бостондун үйүн жашытты. Прицепти сүйрөп Долондун белин аша албай, Ильяздын артка кеткени, эки аял менен турмуштуң аша албайсың дегени. Ар бир жазган чыгарма бизге таалим, тарбия, бу дагы маанисинин тереңи.